Достор, кандайсыздар? Бүгүн бир жаңы сайт менен сиздерди тааныштырып кетейин. Бул сайтка регистрация болдум, VIP бир сатып алдым. Азыр балансымда 13 доллар турат. Сиздер кирип, киргенде эле сиздерге бул жерден колесо чыгат. Регистрация болуп киргениңиздерде ушул колесону жанагы аласыздар, айлантсаңыздар, сиздерге түшөт кошумча. VIP бир алгам, VIP бирге кирейин. VIP бирге кирип, задание аткаралы. Беш жолу аткарат экенбиз, төрт кетти. Үч, эки жолу аткарышабыз. 0,30дан төлөп атат. Мына эми балансыбызды карайбыз. 14, 14,50 болуп калды. Эми ушуну чыгарып көрөлү. Чыгарганда кандай кылып чыгарабыз, азыр көрөбүз. Мынакей ушул жерди айлантсаңыз да болот. Мен уже айланткам. Виздраф деген жерди басабыз. Басып, 3,5 доллар чыгарганга болот экен. Бул жерге жазабыз. 3,5 деп жазабыз. Бул жерге адрести алып келип коебуз. Мен Trust Wallet'тен алып келем. Trust Wallet'тен адрести алабыз. Получитти басабыз. Алабыз. Коебуз адрести. Бул жерге башында регистрация болуп жатканыңыздарда, пароль, акча чыгаруучу пароль коесуздар, алты цифрадан, ошону жазасыздар. Паролду жазып алдык, эми конфирмду басабыз. Биз акчаны чыгарууга койдук, достор. Акча чыгарууга кетти. Менин балансымда 11 калды. Мен 1,5 доллар иштедим, бирок эмнеге 3,5 доллар чыгарды деп ойлоп жатсаңыздар, мен кирип, мына колесону айландырганга уруксат берет экен. Ошол убакта айландырганда мага 2 доллар түшкөн. Сиздерге дагы түшүп калышы мүмкүн ар түрлүү. Бул жерде көрүнүп турат, 1000 доллар да түшүп калышы мүмкүн, тогуз, сегиз, жети, мага 2 доллар түшкөн. Бизде мынакей уведомление келди, 3,5 доллар түштү деген. Бир обновить этебиз, 309 бар болчу, мынакей 312 доллар болуп калды. Мынакей 3,5 доллар азыр акча келип түштү. 306 сом. Эми бул жерде виптер боюнча тааныштырып кетейин. Випке киргенде таанышсак болот. Бул жерде сиздерге жазылып турат, достор. Баардыгы жазылып турат. Эгерде биз 11 доллар ичинде болот, ага 9 доллар салсак, вип бир берет. Вип бирде биз күнүнө беш задание аткарабыз. 5 задание аткарсак, 1,5 доллардан иштейт экенбиз. Мен колесодон 2 доллар түшкөн үчүн 3,5 доллар чыгардым. VIP эки 99 доллар экен, күнүнө 16,5 доллардан иштейт экенбиз. Ичинде 11 долларды кемитип, ошодон калган акчаны саласыздар, ичинде 11 доллар болот. VIP үч 199 доллар экен, 33 доллардан иштейт экенсиздер. VIP төрт 399 доллар, 66 доллардан иштейт экенсиздер. Ушундай экен жалпысынан виптер. Анан үч уровень менен жана түшөт экен рефералдан. Биринчиден 9%, экинчиден үч, анан үчүнчү уровеньден 1% түшөт экен. Эгерде вип бирди, вип нолдор, вип бирди бесплатно алыш үчүн беш вип бир чакыруу керек экен. 5 вип бир чакыруу керек экен. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Анан бул жерге кирип, депозит деген бөлүмгө кирип, акчаны ушул жактан саласыздар. Акча салыш үчүн, сиздер бул адрести копировать этип алып, ушул адреске эгер вип бир алам десеңиздер, 9 доллар которушуңуздар керек. Анан которуп бүткөндөн кийин анан бул жерди басып коесуздар. Ошондо акча түшөт. Акча чыгарганды көрсөтүп бердим, виптер боюнча тааныштырдым, акчаны чыгарып көрсөттүм. Албетте, риск аябай чоң. Эч качан карызга алып, кредитке алып ушундай акчаларды салганга болбойт. Өзүңүздөрдө ашыкча акча болсо гана салып иштеткенге болот. Бирок риск чоң.